Биринчиден магазиниңердин ачылышы менен куттуктайм. Ишиңер илгери болуп, покупателдер көп болуп, Кыргызстаныбыз өсүп өнө берсин. Ошонун ичинде могу Тибон мясной павильону иши илгери болуп, алдыга жүрө берсин иштери. Жаштар өссүн, өнсүн. Элдин мына ушул жерде көп скидка кылып атышыптыр. Элдин потребностун аябай тиги неме кылып атышат. Ушул эл үчүн аракет кылып аткан ушул жердин администрациясы. Мына абдан чоң рахмат. Мындай эле эми бул Фрунзенин ачылган абдан кубанычтабыз. Эмне үчүн дегенде бул кыргыздардын кылган иши, эмгеги кыргыз жерине аябай салып аткан салымы, кошуп аткан салымы да. Жана ошондой эле киргенде Фрунзеге кандай десем бул басымдан бул кыргыздардын мисалы үчүн айдаган эгиндери да ошого кубанам да. То есть кыргыздардын салымына кошуп, кыргыздардын ошо продукциясын көтөрүп атат да. Басымдан мисалы үчүн башка маркетке кирсең, мисалы үчүн чет мамлекеттин продуктулары да, а Фрунзеге кирсең биздин местный продуктулар да, ошого кубанычтабыз да. Эмне дейм эми өссүн, өнүксүн, мындан кийин дагы жакшырсын, ачылган абдан кубанычтабыз. Ар кайсы жерлерде болсун, доступный болсун ошол. Эми эң башкысы качество ошол ошол каларым өнүгүү, өсүү жана өнүгүү ошол болгон ошол. Открытие данного магазина, комплекса, или как он называется у вас, очень и очень для души всех покупателей, наверное, я думаю, от всей души. Но для детей это вообще сказка. Конечно, спасибо вот кто заботится о людях, кто заботится о жителях нашей столицы. Побольше бы таких супермаркетов, побольше бы такого всего. Идешь и радуешься, радуешься душой, что все есть. Любую булочку можешь взять, ну что хочешь. Боже, как это хорошо, что уделяете такое большое внимание нам. И особенно детям. А для детей сказка, сказка. А нас для бабушек, дедушек, конечно, вот мы пришли с подругой сюда. Цены нормальные, цены можно купить все. Можно и подешевле, и подороже. Ну, все есть. Все есть. Спасибо всем и спасибо вам всем. Спасибо, Фрунзе.